Ойлонорсуң, ойлор курчап бир убак, эмнеге мен жаралдым деп таң улап. Келген дүйнө ушул беле дегенсип, капалана карайсың сен ар убак. Жаралдым мен, ушундайбы жашоо деп жүргөндүрсүң, эх, жаш досум, азыр сен. Бирок уксаң, көңүлүңдү чөгөрбө, жашоо сонун, айткым келет азыр мен. Балким, жашооң максатсыздай сезилип, таппай жүрсөң бул өмүрдүн негизин. Баары бекер, баары куру кыялдай, табышмактай жүрөсүң сен изденип. Суроолор көп, ойлондурган, кыйнаган, жообун таппай тажадың сен баарынан. Билип койчу, досум, азыр түшүнүп, баалай билип бул өмүрдү кайрадан. Угуп келдик жашоо кандай сонун деп. Уксаң керек, кайгырбагын, чөкпө деп. Мен билем деп тынчтандырып көптөрүн, канча жолу угуп келдик сөздөрүн. Тепселенди канча деген өмүрлөр, теңиримди тааныбастан жүргөндөр. Канча адамдын өмүрлөрү кыйылды, издегендер таппай койгон тынчтыкты. Чындык кайда, деги өзү барбы деп ызааланып жүргөндүрсүң азыр сен. Бирок, досум, чындык Ыйса Теңирде, айтып берем ал жөнүндө азыр мен. Те илгери Ыйса келген бул жерге, төрөлүп мал акырда Бейтлехемде. Куткарууга адамзатты күнөөдөн жарык келди бул дүйнөгө, бүт элге. Карабастан карысына, жашына, байбы, кедей, күчтүүсүнө, алсызга, сүйүү менен колун сунуп Теңирим тынчтык, бакыт тартуулады баарына. Оорулардан айыктырып арылткан, миңдеген адамдарды тойгузган, нечендеген кереметти көрсөтүп, сүйүүсүн ал сага, мага арнаган. Жанын берип айкаш жыгач үстүндө, ыйык каны тазалады жүрөктү. Канча деген азап кайгы көтөрүп алып кетти Ыйса биздин күнөөнү. Эми, досум, уксаң айтар сөзүмдү, Ыйса Теңир берди сага өмүрдү. Ушул дүйнө, ушул жашоо кубаныч, Ыйсага сен алып келсең өзүңдү. Күнөөлөрдөн кечирим сен аласың. Каалайм сага Кудайымдын батасын. Тапшырсаң жүрөгүңдү толук ага, куткарууга жаныңды даяр Ыйса. Күтүп турат Ыйса Теңир азыр мына, тыкылдатып жүрөгүңдү кайра кайра. Эгер ачып кабыл алсаң сүйүүсүн, ээ болосуң кубанычка, шаттыкка.